Достор, баарыңарды салам алейкум, баарыңарды куттуктайбыз. Уттук, көчө уттук, достор. Жогорку Кеңеш менмен деген авангард политиктер, алар кимдер? Элдин айтылып жүргөнү боюнча Текебаев, Масадыков, Женчороев деген мындай чоң чоң арасында авангард саясатчылар да бар деп жүрөбүз. Ошонун баары признавать этти бизди. Чоң казат дегенде Жогорку Кеңеш көчө бир чети мындай неудобно болуп атышат. Жогорку Кеңеш коркуп атат элден. Бүттү, Жогорку Кеңештин киносу бүттү, могу депутаттардын бүттү. Анжелика Бекболиева келет, алып келип, анан Сыймык Бейшекеевди кошо ала келип, анан куудулдарды ала келип, анан концерт берип, анан алдабагыла, көк бөрү берип алдабагыла, бой без правил кылып элди короз кылбагыла, акылман кылгыла силер элди. Ошо элиңерди силер жинди кылып салдыңар, бүт бой без правил кылып салдыңар. Могу НТСти карасаң эле бой без правил, НТСти карасаң эле бой без правил, НТС бой без правил, көргөзбөгүлө эч жерден. Достор, биз уттук. Жумалиев шерменде болду. Жумалиевдин мына көчө дагы Селла, могу Селла деген бар го, ошо бүт баары кызыныкы экен. Селла магазиндин баары. Бир эле эмеде тогуз квартирасы чыкты. Бир эле үйдө. Дагы үйлөрү бар экен, уже айтып бүт элитканы салып койгон, только эч ким жашабайт. Ошол, достор. Азыр биринчи этап, Кудай буюрса, эми Сарпашевди до конца, Муралиевди. Достор, мен силерге айтып берейинчи, могу Сарпашев, Сарпашев деп эле калабыз. Бир жолу мындай история болгон да. Сарпашев эмеде отурсам, бир кафеде Бухара деген келип калды. Келгенде жанымда, цирктин жанында келгенде айттым. Жанымдан кошуна болуп отуруп калды да. Айттым. Жаман көз менен карап атсам, кайра-кайра мени карап, неудобно болуп, эмне болду дейт. Эй, дедим, силер качанга чейин тайраңдайсыңар дедим. Тайырбек дедим, качанга чейин тайраңдайсыңар дедим. Брат дедим. Даже брат деген келбейт белем дедим, э. ГРСтин председателисиң, э, карачы, кийип турган турпатыңды карачы дедим, эй. Саат эле бир, может, миллион доллар, может, 100 000 доллар, может, 20 000 доллар Патек Филипп экен да. Анан баары мындай көрүп атам мындай. Силерден сурап койчу, ким келет дедим. Силер уурусуңар деп бетине айттым. Десем, ай, ай, атың ким дейт? Атым Сыймык десем, отурчу, отурчу, тарт кол дедим, тарт. Ай, болдучу, болдучу. Эми могу элдин көзүнчө мени уят кылбачы дейт, кыйкырбачы дейт. Братан дедим, сени всенародный шерменде болосуң дедим. Могу кафенин ичиндеги шерменде болгон чепуха дедим. Достор, кеттик. Мына биринчи жолу историяда биз конституция жоготконбуз. Эки жолу революция кылдык. Эки жолу бестолковый революция кылдык. Эки жолу. Мына коронавируска кирип баарыбыз кармалдык. Баарыбыз, достор, келип бир бололук, достор. Азыр баарыбыз бир болуп турсак кетет. Алдыга кетебиз. Могу Тайырбек Сарпашевди дегендерди шерменде кылгыла. Бүт шерменде кылгыла. Бул Тайырбек Сарпашев Жумалиевден такыр кем калышпайт. Муралиев мына эмне иш козгобойт? Урматтуу Сооронбай Шарипович, биз сизге каршы эмеспиз. Мындай угуп койгулачы элдин. Эмнеге Муралиевке иш козголбойт? Бул деген технический өкмөттүн башчысы болуп туруп 2010-жылы Кумтөрдөн да 85 000 доллар член совета директоров болуп ала берген. Эмеден дагы мына да элге, силерге айтып коеюн, өкмөттүн да зарплатасын ала берген. Эмнеге буга иш козголбойт? Мо эмнеге член совета директоров баары 100 000 доллар алат мисалы? Эмнеге 85 000 алышат? Эмнеге ушундай алышат? Эмне кылганына биякта жатышат, карвенде эле жатышат. Эмнеге ага козгобой, мага козгошот? Урматтуу Сооронбай Шарипович, калыстык болуш керек да, адилет, мына калыс эл турат. Акыйкат органдар болсун, сиз адилеттүү чечим чыгарып бериңиз. Элдин көйгөйүн сиз деген президентсиз да. Ведь вы президент. Эметпеңизчи, элдин үнүн угуңуз, Сооронбай Шарипович. Сиз деле мени абдан жакшы тааныйсыз, канча жолу чай ичип отурганбыз, билесиз. Министр сельского хозяйства элеңиз. Калыс, адилеттүүлүк көргөзүңүзчү. Мен коррупцияны айтып, сиз айт деген, сиз кол койгонсуз. Муну Атамбаев кол койбогон, Салянова чыгарган бир эме коррупционный закон, айта бергиле деген, наоборот, вознаграждение, поощрение болот деген. Анан ошентип атсам, кайра мага иш козготуп атышат. Урматтуу Сооронбай Шарипович, өзүңүз калктыңыз менен айтыңыз, сизге эл жардам берер. Коррупциянын баарын бетин өзүңүз эле ачып берип коесуз. Керек болсо, сиз только эле иш козготуп эле, каматып эле туруңузчу, бүт баарын төлөтүңүзчү. Татаанды кайра ордуна коюп койсо, ал бир 80 миллион доллар болот, мисалы айтам да. Мадина канча болот? Базар, ошо жери ошо эменики да, Мадина базардын жери Жумалиевдердики. Бул бүт завод да, Татан деле завод, бул деле завод. Жумалиевдин могу Чүйдө эле бир 15-20 заводу бар. Жалал Абадты уктуңар канча болуп атканын. Анан мына эмени айтып атам, Мелис Аспеков деле мына чыгып, канча жолу тетиги Акун, Чыныбай Акунович менен соттошуп, утулуп калып, ушинтип эле кайра утуп эле, ушинтип эле жүрөт. Аны укпай койдук. Чыныбай Акунович деле таза эмессиз, өтө таза эмессиз. Азыр Динара Исаева деген бар, ошону до конца, аны дагы бүт ким эмнесин билсе бергилечи. Мен билем, где-то бир 500-600дөй үйү бар, ошону билем мен. 500-600дөй үйү бар, үй саткан, мындайчы, канча элиткасы бар билем. Эмне, силер эле жашайсыңарбы? Бул эл талаага, мосттун астына жаткырасыңарбы? Урматтуу Сооронбай Шарипович, сизди эл шайлаган. Эл болбосо, сиз да болбойт элеңиз, өкмөт да болбойт эле, эч ким болбойт эле. Эл менен болуңуз, элди таламын коргоңуз. Мына ошондой эле авангард политиктер чыгып атат. Баарыңарга, эгерде мурун туура эмес айтсам, не обессудьте. Чыгыңыз, авангардтар, чыгыңыз, айтыңыз: чоң казатка жардам бериш керек, кыймылга, чоң казатка жардам бериш керек. Достор, биз деген уже бүт уттук, уже биз волноваться этпейбиз, пускай Жумалиев волнуется. Эгерде сот болсо, баарыбыз барабыз, айтып коем качан болот. Кимдер келем десе, айткыла. Анан могу мигранттар, силер өкмөткө, бийликке керегиңер жок адамсыңар. Мындай канча жолу айтсам, мындай түшүнө албайсыңар. Талаада калды, мына чимкирге коюлуп, карындаштарыбыз ыйлап атат, ачка болдук деп тызылдап атышат. Мага, билесиңерби, канча киши чалат, достор? Достор, канча киши чалат, билесиңерби, достор? Анан Акаевка баргыла силер, ушунун баарына жеткирген Акаев. Бир комиссия түзүп алып, Акаевка барып, тиги Жекшенкуловду бомбить этпей, Акаевка баргыла дагы, бак дегиле, бак дегиле. Силердин баарыңарды ошо мигрант кылган Акаев. Акаев жакшы иштегенде, мигрант болбойт элеңер. Казак мигрант көрдүңөр беле, достор? Давайте, турдук, баарыбыз эметтик, эчтеке алам деген эчтекеси жок. Мисалы, 10 000 киши деп айтып, мен айтып коеюнчу, жакшы уккулачы. Мисалы деген жери бар. Мисалы, 10 000 киши менен барып туруп сурап коебуз. Эмне, сурай албайбызбы? Это незаконно, что ли? Эми мисалы, могу бир паркка барып туруп, 10 000 киши «Жумалиев» деп туруп, эме кылып кое албайбызбы, жанакындай бир акция кылып кое албайбызбы, «Жумалиев, төлө» деп? Обязательно силердин оюңар эле бомбить этип салып, ушунча коркутасыңарбы? Мен ушунча дебил көрөсүңөрбү мени бомбить этип, анан минтип, силерди аттырып, тигинтип, мынтип? Менен просто кухонный разговор бунун баары. Мен силерге бандит эмесмин, мени бандит кылбагылачы. Могу мына азыр бетиңерге айтып коеюн: үч Жогорку Кеңештин рекети, эмеге чыкпасаңар, бетиңерге айтам. Кимдер рекет эле, несмотря что мен байкем, досумдун эмеси эмес, кимге рекет болчу, ошолордун үч азыр эмени, рекетти айтам азыр Жогорку Кеңеште. Эгерде түз жолго чыгып, элдин таламын талашпасаңар, тургула. Жогорку Кеңештер, эмнесиңер? Давайте, Текебаев бүт барып признавать этти. Элдин эмесин айткыла, бүт элдин эмесин айткыла, көйгөйүн. Кайра мага иш козготуп алып, Тазабекти тукуруп отура бербей. Тазабек экөөбүздүн эчтеке эмебиз жок. Тукурушту, муну тукурушту мен. Эчтеке экөөбүздүн, мына, мага да айтты: «Эчтеке претензиям жок, брат, просто не обессудь», — дейт. Тукурушту муну деле. Анан, Тазабек, бирөөнүн эмеси болбо. Экөөбүз мына канча кезигебиз, спорт залдан кезигебиз, тияктан кезигебиз, мындай сонун эле учурашасың го тим эле, брат, деп. Давай, эметпегиле. Анан, достор, динчил дебей, манасчы дебей, Жалал Абад, Талас дебей, Ош дебей, Көл дебей, Нарын дебей, баарыңар бир бириккиле. Мен силерге айтып берем: бирдеме болсом, Максат Мамыткановго баргыла. Ушул идеологиянын мындай башында турган да. Ушул кандай, мен Максат Мамытканов менен таанышып калгам да, ошондо кандай экенин көрүп, анан хорошо дегем да. Достор, чоң казатка аттаналык, Манас бабабыздын эмесин 1000 жылдан кийин кайра кайталайлык. Ушундай шордуу эл болуп калганда, мультфильмди көрдүңөрбү, кайра ушундай болгон. Баарыңар тик туруп тургула. Всенародный шерменде кылышыбыз керек бир 30 кишини, что Кыргызстанда буларды көргөндө, любой, даже бомжду көргөндө мындай болуп калыш керек. Ай, достор, мекен деп туруп, надо будет, өлүп беребиз, надо будет. Мен эч кимди мындай сразу эле эме кылат эмес, призывать надо будет. Мекен үчүн это святое дело. Урматтуу Сооронбай Шарипович, биз сизге такыр каршы эмеспиз, такыр каршы эмеспиз. Чоң казаттын кыймылына жолтоо болгондун баарын айтып коюңуз. Тетигил азыр жанакы экспертиза чыгарган атат, ошол туура акыйкат эметип берсин. Эч кимди чакырган жокпуз биз, эч кимден кечирим сураган жокпуз, эч кимге мышык болгон жокпуз. До конца бир жашайбыз. Ушинтип азыр мен чыкпасам, тиги чыкпаса, бул чыкпаса, биз, менин балам каяка жашайт? Кытайга жашайбы же каяка жашайт? Россияга жашайбы? Ушундай алтындай болгон жер туруп эмне темселейбизби? Бүттү, биз көчмөн эл экенбиз. Баарыбыз эмели бололук, туруктуу эл бололук. Келгиле, бүт баарыңар келгиле. Баарына жумуш тапса болот, бүт баарын бакса болот. Бүт миллиардерлер деп айткандарды эметсек, экономика тим эле гүлдөп кетет. Эч кимди өлтүрбөйбүз. Мына азыр чоң казат фонд ачабыз, керек болсо. Бүт баары эметсин да, бүт баары государствого, мага эмес, мага эчтеке эмес. Мындай 10 000 бала менен келип, мен имуществоңарды алып албайм, бир тыйын кереги жок. Сенин имуществоң жалдырады го менин астымда. Жумалиев жолдош, жибербечи эч кимди дедим го. Эчтеке, бир тыйын акчаң кереги жок дедим го, айланайын. Бүт баары акча менен чечилбейт, достор. Давайте мына ушундай кылып туралык. Азыр, кудай буюрса, силер группироваться эте албай атасыздар. Группироваться этсеңер, Кухня 9 чыгат обязательно. Акция өткөрсөк дагы, бир жер парктан мындай тетиги парк тетиги үстүнөн эле бир жерден кезип койсок болот. Кезигип, акция өткөрүп, флешмоб жасап, мынтип, тигинтип, ушинтип турабыз. Кудайым буюрса, угуп тургулачы, ишенип тургулачы. Ушул кухнядан Максат Мамытканов дагы эме передачасын алып барып турат чогуу. Эми биз братпыз да, брат болгондон кийин баарыбыз мекен үчүн күйөлүк. Баарыбыз бой без правил болбойлук, достор, болбогула, боец болбогула, воин болгула, воин, за который за землю стоит, за красивую женщину стоит, который эч кимге сатылбайбыз, эч кимге сатылбайбыз. Сатылбаган адамдар болот, силер ишенбей атасыңар, достор, болот, болот. Мен деле бийликти көргөм. Тергөөчүнүн бир көргөнүн хан көрбөйт, бир көргөнүн ит көрбөйт дейт. Биз деле көргөнбүз, но биз монтип калган эмеспиз. Кээ бирөөлөр бар, участковый болуп калса, эметип калат. Достор, давайте биргелик, баарыбыз, милиция дебей, динчил дебей, өзбек, татар дебей, дунган дебей, баарыңар бириккиле, баарыңар бириккиле, жүрөк менен бириккиле. Мен силерге акча берип бириктире албайм, өзүңөр келип бириктиргиле. Бириксеңер, даярбыз дегенде, бүт баары бүт даяр дегенде, Кухня 9 чыгат. Мен чыкпайт десем да, чыгат, кудайым буюрса. Мен жаздырып койгом, беш флешка кылып туруп, бешөөнү берип койгом. Тууган, жакшы, алыскы бирдеме, мындай мындай, бүт надежный, сразу чыгат. Блогерлер, биз өтө күчтүүбүз да. Мына блогерлерге, журналисттер, жакшы жардам берип атасыңар, жакшы жардам бергиле, журналисттер. Силергеден да суранам, силер дагы күйүп атасыңар, айта албаганыңар бар астында. Мына айткандарыбыз бар. Достор, давай баарыбыз бир туруп туралычы, бир эле мындай бир кулак болуп туралычы. Достор, ошол силердин убактыңарды алдым. Эч кимден сатылган жокпуз, эч кимден кечирим сураган жокпуз. Могу айткыла, депутаттар чыгып. Чоң Казатка поддержка бербеген депутатты эстеп калгыла. Давайте, достор.